Ыраазычылык айтып коеюн, э. Макул, макул. Ошо сиздин эмгегиңиз бар, ошо элдин ыраазычылыгы сизге да тийип атат. Альмирабыз ушундай эме алып келип атат бизге ырыскы, э. Давайте. Давайте, мам, мы вас любим. Давайте, давайте. Давайте. Сюда, королева, королева, принцесса. Я вот, мама, за ней хожу. Вот. И сюда. Красиво, да? Менин кызым азыр офисте, мен офисимде мастер класстарга даярданып атат. Онлайндан акча табууну үйрөтөм деп, мамасына окшоп тың болуп, Кыргызстандын керегине жарайм деп, жакшы жолго аттанып атат. Мен айтып атам: Кудай бар, Кудай бар, бир бар. Кудай эмгегиңди жебейт, ак сүтүңдү кечпейт. Только биз сабырдуулук менен жана чын жүрөгүбүз менен эмгек кылып эле өзүбүздү жакшыртып, өзүбүздү астыга түртүп, аялдар чөкпөшүбүз керек экен. Кудай бар, кыздар, Кудай бар.